биринчи айым айгүл жапарова баткен шаарында кыргызстан аялдарынын активдүү жарандык коом уюмдары тынчтык үчүн долбооруна арналган иш чарага катышты айгүл жапарова белгилегендей бул долбоордун ачылышы баткен облусунун тургундары үчүн ошондой эле жалпы өлкө үчүн өзгөчө мааниге ээ өткөн жылдын күзүндөгү окуялар ал оор күндөр бардыгынын эсинде айгүл жапарова тынчтык ынак кошуначылык өз ара жардамга келүү салттары дөлі тү, ими, ар дайым кыргыз элинин негизги дөөлөтү жана энчиси болуп келгендигин кошумчалады ал эми ар бирибиздин милдетибиз бул мурасты сактоо кийинки муунга өткөрүп берүү ошону менен бирге ал белгилегендей бүгүнкү күндө баткен облусунун өнөктөштөрү бириккен улуттар уюмунун тынчтык куруу фондунун каржылык колдоосу менен ишке ашырылып жаткан долбоор коомдогу ынтымакты бекемдөөгө багытталган процессти тездетүү үчүн жашоочуларды биргелешкен аракеттерди ишке ашырууга түрткү бере алган активдүү аялдарды жана алардын уюмдарын колдоо маанилүү айгүл жапарованын ою боюнча жаңы долбоордун алкагында активдүү жарандардын жарандык коом уюмдарынын жана мамлекеттик органдардын ортосундагы өз ара кызматташууну чыңдаган сүйлөшүүлөр тажрыйбасын улантууга болот жаңы долбоордун жардамы менен тынчтык тилектештик ынак кошуначылык өз ара жардамдашуу жана ынтымак сыяктуу улуттук баалуулуктарды биргелешип сактоого жана арттырууга болот деген ишенимин билдирди бүгүн биз өткөрүп жаткан диалог баарлашуу баткен обласынын ар кайсы айылынан келген айымдардын ошондой эле мырзалардын үнүн угуу үчүн өтө маанилүү аянтча болуп эсептелет